Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер? Бүгүнкү биздин өтүлүүчү темабыз кеп маданияты кыргыздардын кептик этикети. Сабактын максаттары: кепти таза, көркөм, туура сүйлөөгө үйрөнүшөт. Кептин талаптарын сактоо менен кесиптик ишмердүүлүктөрүндө пикир алышууга көнүгүшөт. Кыргыз элинин кеп маданиятынан кабардар болушат. Аны сактоого жана аяр мамиле кылууга тарбияланышат. Окутуунун натыйжасында студенттер ээ болуучу компетенциялар: өз оюн мамлекеттик жана расмий тилдерде, өзеки жана жазуу түрүндө, логикалык ыраттуулукта ачык айкын далилдер менен бере алат. Кеп маданияты жөнүндө окуу байыркы Грецияда пайда болгон. Ал мезгилдеги чечендик өнөрдүн дүркүрөп өсүшү, анын практикалык жана теориялык белгилеринин калыптанышынан улам келип чыккан. Кеп маданиятынын алгачкы теориялык жана практикалык аспектисин биринчи болуп Аристотель түзгөн. Ал кеп бул адам ишмердүүлүгүндө, жашап өмүр сүрүүсүндө аба суудай керектүү стимул. Ансыз адам жашоосу барксыз, элессиз, татымсыз деп айткан. Коо сүйлөөнүн эрежелери жана теориясы бара-бара риторикага, андан стилистикага өткөн. 20-кылымдын 20-жылдарынан баштап кеп маданияты өзүнчө илим катары изилденип, жогорку окуу жайларында дисциплина катары окутула баштаган. Кеп маданиятынын окутуунун милдеттери: тема боюнча жеткиликтүү маалымат берүү, кыргыз адабий тилинин өзеки жана жазуу нормалары, анын өнүгүш тенденциялары, кеп маданиятынын теориялык жана практикалык маселелери менен тааныштыруу, студенттерди өз ойлорун пикир алышуунун жагдайына дал келген максатка ылайык ийкемдүү билдирүүгө, экстралингвисткалык каражаттарды ыктуу колдонууга, тилдик жана кептик табитти калыптоого тарбиялоо. Ар бир инсандын ички сезими, ой толгоосу, сырткы дүйнөгө болгон мамилеси жана башка аракеттери сөз аркылуу гана берилет. Бир нерсе тыбыштардын тутумунан турган белгилүү бир маанини туюндурган өзгөрүү, колдонуу сферасынын ар түрдүүлүгү өңдүү кубулушка ээ болгон сөз эмоционалдуу, экспрессивдүү боюктуулукту билдирет жана аны ишке ашырат. Сөз түз, өтмө, кыйыр, каймана, көп маанилүү, образдуу маанилерди билдирүү менен адамдын пикир алышуудагы негизги каражаты болуп эсептелет. Кеп менен тил бир топ белгилери боюнча өз ара айырмаланат. Алардын бири тилдик коллективдик мүнөзгө, ал эми кептин индивидуалдык мүнөзгө экендиги тилдин жогорудагы өзгөчөлүгү жалпы улутка түшүнүктүүлүгүн жаратат. Ошондуктан тил кайсы бир улуттун аты менен аталат. Ал эми кеп индивидуалдык мүнөзгө ээ. Ал билим кругозору, адистиги, кызыгуулары, кеп учурундагы психологиялык абалы жана башка ушул сыяктуу факторлор аркылуу индивиддин кебинин сапатын аныктайт. Тил менен кептин катышы төмөнкү схемада берилген. Тил, кеп. Тил тилдик системалык бирдик. Кеп кептик ишмердүүлүк. Тилдик системалык бирдик тилдик каражаттар, эрежелер. Кептик ишмердүүлүк сүйлөө, жазуу. Кеп маданияты тил илиминин бир тармагы болуу менен адабий тилдин чегинде сүйлөөчүнүн жекече сапаттары аркылуу таасир берүү мүмкүн болгон тилдик каражаттар болуп саналат. Ал тил илиминин башка бөлүмдөрүнө караганда кийинчерээк пайда болуп, эл массанын коомдук турмушка активдүү киришүүсү менен шартталган. Элибиздин турмуш деңгээлинин, билиминин, маданиятынын өсүшү кеп маданиятына көңүл бурууга өбөлгө түзгөн. Кеп маданияты сүйлөө чеберчилиги, тилдин экспрессивдүү каражаттары, коммуникативдик аспект, тилди сүйлөө, тилдик норма, сүйлөө этикети. Кеп тилдик каражаттардан жана белгилердин ыраттуулукту, алардын белгилүү бир билдирүү жасоодогу эрежелердин жана системалардын негизинде турган абалы. Башкача айтканда, тилдин созулуш даражасына, айтылышына, мазмунуна,
экспрессивдүү эмоционалдуулугуна, нормага салыныш даражасына, стилдик түрлөрүнө карата ажыратылат. Кеп ишмердүүлүгү угуу, окуу, сүйлөө, жазуу процесстерин өз ичине камтыйт. Кеп эки мааниге ээ. Аны 20-кылымдын окумуштуулары кең жана тар мааниде деп карап келишүүдө. Кеп тар мааниде колдонулушу тилдик каражаттардын сүйлөшүүдөгү колдонушуна барабар. Башкача айтканда, бул кептин тышкы формасы болуп эсептелет. Ал тилдик каражаттар аркылуу берилген ойду камтыйт. Ойдун чектерин ажыратат. Анын логикалык абалын тескейт. Мунун өзү тил менен логиканын, кеп менен ойлонуунун, логика менен грамматиканын байланышын маалымдайт. Кептин мындай кырдаалы ойлоонун түрүн билдирет. Алар үн чыгарып ойлоону, үн чыгарбай ойлоону жана подтекстик абалы болуп бөлүнөт. Ички кеп сыртка багытталбаган көп дегенди түшүндүрөт. Байланыштуу кептин түрлөрү төмөнкүлөр: жазма, оозеки, бейтаныш, кинетикалык, адабий, чечендик, образдык жана башка кептер. Коммуникативдик баарлашуунун сапатынын бири болгон сөз байлыгы, адамдын кеп коорундагы сөздөрдүн көптүгү, сөздүн жана сүйлөмдүн курулушунда морфологиялык, формалардын жана синтаксистик конструкциялардын түрлөрүн пайдалануусу менен мүнөздүү. Кээде айрым адамдардын кебине баа берүүдө сөзгө бай, сөзгө чебер, сөзгө дыйкан же болбосо тескерисинче сөзгө кээдей, сөзгө чоркок деген сыяктуу фразалар колдонулат. Бирок кептин байлыгы дегенде эң башкысы кебинде тилдин кандай структуралык элементтери катышкандыгын жана угуучунун аң сезиминде, ой жүгүртүүсүнө кандай таасир бергендигин белгилеп кетүү керек. Тил илиминдеги биз кеп кылып жаткан маселе тил таануунун бирдиктүүдө эсептелген объектисинин эки жагын, тил жана кепти бири-биринен айырмалап кароо мезгили келгенден баштап, кеп маданиятынын чегин лингвистиканын башка бөлүмдөрүнөн айырмалап кароо маселеси келип чыкты. Кеп маданияты менен стилистиканын чегин ажыратып, алардын максатын так аныктоо маселеси окумуштуулар Мусаев, Капинус, Винокур, Головин, Лентов, Аширбаевдер тарабынан изилдөөгө алынып, алардын ар бири кеп маданиятынын түрдүү аспектиде караганда жана жеткиликтүү аныктама берген. Натыйжада кептин тууралыгы да, мыктылыгы да кеп маданиятына таандык энекедиги аныкталган. Кеп маданияты пикир алышуу учурунда сүйлөөчүнүн кепти туура пайдалануусу, өз оюн так, түшүнүктүү, толук бере алуусу сыяктуу маселелерди камтыйт. Адам өз кебинде кандайдыр бир сөздү колдонуу үчүн биринчиден ал сөздүн маанисин түшүнүүсү жана өзүнүн сөздүк кооруна киргизүүсү, экинчиден коммуникативдик кептин структурасын түзүүдө керектүү болгон билимге ээ болуусу, башкача айтканда колдонуунун эрежесин өздөштүрүүсү, үчүнчү кептин түзүлүшүн, мыйзам ченемдүүлүктөрүн окуп үйрөнүүсү талапка ылайыктуу. Демек, кеп маданияты тил илиминин бир тармагы болуу менен адамдын кеп ишмердүүлүгүнүн абалы, баскычтары жөнүндө маалымат берет. Мисалы, айрым сөздөр турмуш агымы менен тилге кирет да, ал сөздөрдү туурабы, туура эмеспи, билип билбей эле адам өз кебинде колдонот. Же ал сөздөрдүн өз эне тилинде эквиваленти болсо деле аны эске албаган учурлар көп болот. Кээде жаңы кирген сөздөр башка лексеманы, лексикалык фонтту пайда кылуусу мүмкүн. Мындай учурларда сөздүн лексикалык маанисин туура, так түшүнүү менен аны орундуу колдонуу өзгөчө мааниге ээ. Ушундай жагдайлар ал адамдын сөздүн маанисине жана кеп маданиятына болгон мамилесин айгинелейт. Биз эки учурду алып карайбыз. Өз эне тилинде эквивалентти болсо да башка тилден кирген сөз каражатты пайдаланган учур. Мисалы, доска — тактай, холодильник — муздаткыч, мороженое — балмуздак, остановка — аялдама.
Экинчи, башка тилден кирген сөздөр тилде өз ордун бекемдөө менен чүнүктүү кыргызча варианты жок катары көрүнгөн учур. Мисалы, запас кам, заказ буйртма, ручка калем, дежур күзөтчү, сумка китеп кап, норма өлчөм, чен дегенди билдирет экен. Кыргыздардын кептик этикети. Этикет француз тилинен которгондо коомдук жайдагы жүрүм-турум кийинүүнүн манерасы, адамдарга мамиле кылуудагы жүрүм-турумдун эрежеси, кайрылуунун, учурашуунун, сурап билүүнүн жана башка формалары деген чүнүктү билдирет. Ал эми кеп этикети бирөөгө кайрылуу, учурашуу, коштошуу, кечирим суроо, алкыш айтуу, куттуктоо, каалоо тилек билдирүү, өтүнүү жана башка ушул сыяктуу кырдаалдар түрүндөгү баарлашуу кебинин комплексин түшүндүрөт да бизде кеп адеби деп аталат. Демек, кыргыздарда илгерки замандан бери эле адамдар бири-бирине суюрматты саламдашуу аркылуу билдирип келишкен. Саламдашуунун формалары бир өлкөдө ар башка, бирок саламдашуу формаларынын ушундай көптүгүнө карабастан дүйнөлүк этика бирдей. Кезиккен адамдар бири-бирине жакшылыкты, тынчтыкты, эсенчиликти, ден соолукту, ийгиликти, кутман таң, кутман күн, кутман кеч каалап келишкен. Ар бир элде, ар бир социалдык тайпада саламдашуунун өзүнчө жекече адаттары бар. Мисалы, чыгыш элдеринин саламдашуусунун өзгөчөлүгү тулку боюн ийип, ошол эле учурда колду шилтөө менен мүнөздөлөт. Европалыктарда саламдашып жатканда кийип турган баш кийимин көтөрүп, кичине жүгүнүп коюусу мүнөздүү. Ал эми бизде кыргыздарда саламдашуунун төмөндөгүдөй жол жоболору бар. Этикети бар десек да болот. Мисалы, ассалому алейкум араб сөзүнүн мааниси которгондо сизге тынчтык болсун. Алейкум ассалом, сизге да тынчтык болсун деп биз учурашат экенбиз. Ата-бабаларыбыз балдарын акыл тарбия берүүдө ошол элдин кенчи болуп, элинде мүдөөсүнө көздөгөн элдик педагогикалык жол жоболорунун кеп адебин кеңири колдонуп келишкен. Кеп адеби менен жүрүм-турум маданиятын эч качан ажыратып, бөлүп кое албайбыз. Демек, кеп адебинин булагы катары адамдын адептик маданиятын жана элдик кептеги сылык сүйлөө салтын туюнткан. Тилдик каражаттардын өзүн белгилей кетүүгө болот. Мисалы, жашы кичүү киши жашы улууга басып бараткан адамга отурган, атчан жөө адамга салам берүүсү зарыл. Кемсинтип, шылдыңдагансып саламдашуу адепсиз. Саламдашуу чын жүрөктөн болуусу керек. Саламга алик алган адам башын ийкеп гана койбостон, жообун урмат менен айтуу зарыл. Демек, бул учурашуу, коштошуу биздин этикабызга жатат экен. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабагыбызды канчалык деңгээлде өздөштүрдүңөр көнүгүүлөр аркылуу бышыктап алсак. Төмөнкү тапшырмаларды аткаргыла. Астыңа келсе атаңдын кунун кеч деген макалды талдагыла. Кун деген сөзгө түшүндүрмө жазгыла. Ийилгенге ийилгин атаңдан калган кул эмес деген эл сөзүн кандай түшүнөсүңөр? Төрдөн орун тийген болсо нааданга, булагада калганың арданба деген Жусуп Баласагындын саптарын кандай түшүнөсүңөр? Төр улага сөздөрүнүн маанисин чечмелегиле. Экинчи тапшырма. Бул сүйлөмдөрдө кеп эмне жөнүндө болуп жатат? Белгиленген сөз айкаштары кандай мааниде турат? Чечмелеп жазгыла. Рас. Бирок каталыгын сезишип, камчыларын моюндарына салып, өзлөрү багынып берип отурушкан соң, жаза ошого жараша болгону дурус. Демек, кыргыздарда камчы деген сөз ыйык сөз катары каралган. Мисалы, камчыга саптуу уул жок, же камчыга сап боло турган уул экен деген камчынын сабына уулдарын салыштырышат.
кыргызда камчыны жерге таштабайт, керегенин сакалалыгына илишкен. Демек камчы коомдо эркектин турмушунда өтө чоң мааниге ээ болгон. Эзелден камчы буйруктун символикалык маанисин алып жүргөн буюм катары белгилүү. Камчы жөнүндө түрдөөчө айтымдарды эске салсак, эгерде камчыны колуна кармабай өтүгүн кончуна кыстарып эле турган болсо, коно турган ой бар экендигин билдирет. Эгерде камчыны өрүлгөн өрүмүн кошо ууштап келаткан болсо, кабар айтканын же буйрук угузганын келе жаткандыгын билдирген. Эгерде камчы тизгини менен ээрдин кашына илинип турган болсо, шашылыш экендигине кабар берилген. Ал эми биздин жогорудагы белгиленген сөзүбүз камчыларын моюндарына салып, маанисин чечмелеп, тетрадыңарга жазасыңар. Азаматсыңар балдар, жогорудагы биринчи, экинчи көнүгүн аткарып бүткөн болсоңор, анда сабагыбызды дагы бир жолу бышыктоо иретинде өтүлгөн тема боюнча бүгүнкү кеп маданияты кыргыздардын кептик этикети боюнча тест түзүлгөн. Ушул тестке көңүл буруп, тестти иштейбиз. Азаматсыңар балдар, анда эмесе биз тестти иштеп бүтө турган болсок, сабагыбыз аягына чыгып калды. Кеп маданияты жана кыргыздардын кептик этикети тууралуу билимдерге ээ болдук. Сүйлөө эрежебизде кеп маданиятын сактай билүү жана туура жазуу мыкты талим-тарбияга жол көрсөтөт. Демек бүгүнкү өтүлгөн тема аркылуу сабаттуу сүйлөөгө жана туура жазууга мыкты тарбияга ээ болдуңар десем жаңылышпайм. Бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла.